Акча берип коюңуз, 16 556 сом бергиле деп айткан да. Э, көтүңү кыс дегин, түшүндүңбү, балам? Айттым, жок, аргыла, мен силерге бербейм дедим, менин балам жок дедим. Мошенниктерди, балам, вообще неме кылбагын эле. Бирөө жарым акча сураса, тияк биякса, биринчи ушул номерге чалгын, макулбу, балам? Эч кимге телефонун көрсөтпөгүн, скриндерди көрсөтпөгүн, номериңди айтпагын, балам, болуптурбу? Канча сом түшүп турасыз? Канча сом түштү азыр? Азыр 43 000 түштү. 43 000, машалла, балам. Эртең мененкиге чейин уктабай, телефонуңду зарядка сайып, биз менен связьдашып турган, болуптурбу? Макул. Болду. Мошенниктер, силерчи курсагыңарга тозоктун отун толтуруп атасыңар. Хак. Тозоктун отун курсагыңарга толтурбагыла. Арам оокат кудум ошондой болот. Тозоктун отун курсагыңарга толтуруп атасыңар силерчи. Кантип жейт дейм, а, досум, а? Эми ушул сөз жетсе керек. Кантип жейт? Урматтуу мошенниктер. Урматсыз Бирок силер, мошенниктер, Досум, булар активный мошенниктер да, досум. Гипноз кылганда деле өтө грамотный кылып коесуңар да. Андай кылбагыла силерчи. Акыретте деле жоопко тартыласыңар. Бул дүйнөдө деле силерге чара көрүүчү инсандар аябай көп да. Силер кармалып эле калсаңар барго, бирокчу бир эмнеде калып кетесиңерби дейм да. Страшный кордуктачы.